Салам алейкум, достор. Мынакей, биздин Кыргызстандан жакшы терген топ пикерибиз. Улук, кандай? Жакшы. Жакшыбы? Жакшы, шүгүр, жакшы. Эме деген, канча, эң көп канча жаш тердиң? Эң көп 28 жаштар. 28 жаш, э? Ооба. 120дан, э? 120дан, ооба. Азаматсың. Мынакей, экинчи жыл келип атат быйыл. Ооба. Каяктан болот элең? Оштон. Оштун кайынан? Ноокат. Ноокаттан. Анакей, келип, мынакей, жаштыгын Ушуну алып гүл теребиз да. Жаштыгын мына ушул жерде жакшы акчалар таап, жакшы бутка туруп, буюрса, быйыл барып үйлөнөм деп атат бул жигит да. Эй, Буюрса. Нормально. Мындай Англияга келем деген кыздар, если келе албайсыңар, чалгылап чыгат, аялын алып келсе болот да бул жакачы. А башка адамдарды чакырганга болбой атат. Кыздар, жазгыла, если чо. Айтайбы деп коеюн. Номерин немеге, описанияга калтырып коебуз. Болот. Улукбек жалпысынан айтканда 62,5 саат иштеп, 715 фунт иштеген. Бирок көрсөтүлгөн нормадан көп гүл терип, 498 фунт бонуска иштеген. Ошентип, жалпы суммасы 1213 болгон. 1213түн налоговыйга, караванга, аркы беркиге кармап, баардыгы 837 акча түшкөн. Налоговыйга 243 кармап калган. Негизи бул акча кайтат. Эгерде бул акча кайтканда, жалпы сумма ушундай чыгат. Ошондо Улукбек бир жумада ушунча сом иштеген.